11-12 мартта Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров 2 күндүк мамлекеттик сапары менен Өзбекстанда болду. Алгач Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен Садыр Жапаров тар курамда жолугушуп, эки өлкөнүн ортосунда эч кандай бөлүнүү болбой, көп жылдан бери чечилбей топтолуп келе жаткан көйгөйлөрдү аз убакыттын ичинде эки өлкөгө тең, бирдей пайдалуу болгондой кылып чечүү керектиги боюнча пикир алмашты. Биз эртеңкиге калтырбай, Кудай буйурса бүгүн эки мамлекеттин ортосунда бир топ келишимдерге кол коебуз деп ишенем. Өзбекстанга келген мамлекеттик иш сапарым жөн эле келип кетиш эмес, бардык маселелерди чечип кетиш болчу, ошол максатка жетем деп терең ишенем. Тилимиз, динимиз бир. Үчүн мен яна бир мәрте сизди Өзбекстанда кутлап, албатта мана шу коронавирус пайтыда биз бир-бирибизге канча керек экенлигибизди яна бир мәрте vaziyatı, hayatı özü körsatdı. Bundan keyin ham bir-birimizga mana shunday ko'mak berishni davom etamiz. Albatta, oxirgi yillari bizni munosabatlarimiz strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. Bu tarixiy voqea. Bugun sizni tashrifingiz sermahsul bo'ladi va albatta natijasi bo'lishiga men aminman. Qirg'iz xalqi bilan o'zbek xalqini o'rtasida bo'lgan hamma muammolarni to'siqlarda, ayniqsa chegara masalalarida, suv masalalarida, energetika masalalarida ikkimiz mana Tordaryoda kelishib oldik. Yana bir marta O'zbekistonga xush kelibsiz. Bundan bir necha yil murda ile ekki ölkö ortosundagi xizmattashuu dengeli munchalik jogorlosun elestetuu qiyin ele. Buga oşol ele tavar jugurtuunun kölömünün jıldan jılga tömöndöşü, chegara maselelerinin çechilbey kelüüsü, suu resurstarının bölüştürülüşü boyunca talaştuu köygöylörü bar bolgondugu ekki ölkö ortosundagi mamiledin solgundaşına alıp kelgen. Özbekistan'da bilesiñer tartip katuu ayakta. Ушул эки мамлекеттин саясий аварайы өтө муздак болчу. Тоңуп калган муздай эле болчу. Ошол себептен бизнесмендер дагы биздин бизнеске жолумок турмак учурашкандан коркуп айланып өтчү. Анткени чек арадагы чырлар, саясий тирешүүлөр, билип билинбеген көптөгөн тирешүүлөр болчу. Азыр ошонун баардыгы алынып салынды. Күн тийсин, жылуу болсун, муздак музду эрители, мамлелерди жылуу кылалы, мындан ары бир туугандардай болуп жашайлы. Миң деген жылдар бою ушул чек арада ушул эле чөлкөмдө жашап келатабыз. Мындай ынтымактуу болуп, мындан ары дагы миң деген жылдар ынтымактуу жашайлы. А ынтымактын башаты бул соода алака, бул бизнес, бул биргелешкен ишканалар, бул маданий, руханий карым-катнаштар, бул илимий карым-катнаштар. Айтор бардык тармактарда биригүү болсун, ынтымак болсун деген келишимдер болду, сөз түрүндө эмес, мындай чын ниеттен, чын ыкластан Шафкат Мирамонович мындай өзү ошондой лидер экен, ал бардык башоту менен айтып атат. Ынтымактуу бололу. Ынтымак болгон жерде ырыс болот деп. Биз дагы ошого тилектешпиз. Биз дагы тирешүүнү каалабайбыз. Бизге да ынтымак керек. Өзбекстанга болгон иш сапар жемиштүү болуп, Садыр Жапаров менен Шавкат Мирзиёевдин жолугушуулары кыргыз-өзбек мамилелерин калыбына келтирип, кызматташуунун жаңы сапаттык деңгээлин түптөдү деп айтууга болот. Бүгүнкү күндө Өзбекстан Кыргызстанга сырткы соода-саттык экспорту боюнча негизги өнөктөштөрдүн бири. 2016 жылдан бери эки өлкө ортосундагы товар алмашуу 5,5 эсеге чейин жогорулаган. 167,5 миллион доллардан 903,2 миллион долларга чейин. Мамлекеттик сапардын алкагында бизнес форум өткөрүлүп, анын катышуучулары экономиканын бардык артыкчылыктуу тармактарындагы өз ара пайдалуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулашты. Жалпы суммасы 127,6 миллион долларды түзгөн бир катар инвестициялык жана соода келишимдерге кол коюлду. Өзбекстанга барган иш сапарда биздин 100ге жакын ишкерибиз барды. 100ге жакын ишкерибиз Өзбекстандын ишкерлери менен баягы бүтүбү деп коет, бет маңдай деп. Маңдай тескери отуруп, бирин-бирин табышып, келишимдерди түздү. Жалпы жондон 120 миллион долларга келишим түзүлдү. Азыр көпчүлүгү ушул маалыматтан да адашып атат да, мурун деле ушундай келишимдер түзүлүп эле келчү эмес беле, керек болсо 100 миллион эмес, миллиарддаган келишимдер деч. Ал анда чын эле пафос көбүрөөк болчу. Баягы биз силерге миллиардды салганга мүмкүнчүлүгүбүз бар десе, биз аны келишим деп маалымат жайылчу да. Анан баягы коомчулукта түшүнбөй калчы, убакыт өткөндөн кийин ал калп болуп чыкканы мындай болоюп чыгып калчы да. Мунда реалдуу түрсө ташмат, эшмат деген баягы мындай реалдуу бизнесмендер
Özbekistan'ın realdu biznesmenleri menen realdu gelişimlerge kol koyuştu. Alar emne gelişimler? Alar oşol Özbekistan tarap, Özbekistan biznes, Евразестин 200 миллион рыногына чыкканга кызыктар, алар ошо биздин бизнесмендер менен алака түшүп, биригилешкен ишкана түшүп, жанагындай өндүрүш тармактарына багытталган инвестицияларды жумшап, Евразестин рыногына чыгуу. Муга биздин ишкерлер дагы кызыктар. Биз жакта бир 3 чоң проекттер бар. Ошол бири ошо Жалал-Абад областында Ала-Бука районунда 80 гектардын тегерегинде жер бул. Өзбекстан менен чектеш жер. Ошол жерде ал ТЛЦ деп мындай жалпы жондон айтылганы менен анын ичинде өндүрүш дагы болуш керек да. Ошо айыл чарбасын кайра иштетүү цехтер болот. Мунун баягы перспективасы абдан жакшы деп ойлойбуз. Анткени биз мисалы үчүн Өзбекстандан алып киришибиз керек. Биздин ошо ет жагынан ошо мал чарба ошо жактын продукциясынын баары тең ошо жерде дайыр жолу ишке кайра иштетилип, анан готовый продукция болуп чыгыш керек да. Ушундой эле проект мисалы үчүн Кадамжай районунда, Булбаткен областында бул дагы чоң проекттердин бири болуп эсептелиш керек. Бул ошол жерде ал дагы торговый логистика, яны индустриальный деп дагы аталат. Ошол 100 гектардын тегерегинде жерге ошол өндүрүш, ошондой эле соода, логистика дагы, логистика центр дагы болот да. Өнөр жай кызматташтыгы жаатында эки өлкөнүн кызматташтыгын кеңейтүү жана тереңдетүү боюнча жол картасы түзүлүп, жалпы суммасы 550.4 миллион АКШ долларын түзгөн 60 долбоорду ишке ашыруу каралган. Ошо 550 миллион менен эле чектелип калбашыбыз керек, анткени биздин бул баягы дорожный карта деп коет, ошонун ичинде белгиленген баягы иш чаралар. Мындан тышкары деле эми Өзбекстан менен абдан көп биргелешкен ишканаларды курса болот да. Мисалы үчүн бизде ошол эле Баткен областында кварцевый песок деп, бул ошол айнек чыгарган, же болбосо ошол айнектен идиш аяк, то есть ушундай эмелерди производствону ачса, сырьёнун баары тең ошо ошо Кадамжай районунда бар, аркы Лейлек районунда дагы бар. Мына ушуларды дагы колдонуш керек да. Бизнестин өзүн табияты ошондой болот. Башы башталып, анан уламдан улам, уламдан улам динамика кошулуп, бурканактап, шарканаптап иш жылат да. Ошондуктан жанагы 2 миллиардга чейин жеткиребиз деген бул албетте амбициялык мындай бир пландар, бирок бул реалдуу түрдө ишке аша турган пландар. Анткени Өзбекстанда өндүрүш тармагы аябай акыркы 3 жылда абдан кеткен да. Анткени саясаттагы стратегияны, саясаттагы приоритетти, инвестиция, бизнес деген маселени алар күн тартибине биринчи маселе, эң башкы маселе деп коюп 3 жылдан бери ошо менен иштеп келатат. Мына ошонун жыйынтыгында динамика деп коет өсүштүн. Өзбекстанда өсүш укмуш болуп көрбөгөндөй. Анткени бүт дүйнөлүк ири-ири, эң дүйнөдөгү эң күчтүү ири капитал кирип атат. Улам кирип атат, улам кирип атат. Кирген сайын аларда бизнес өрчүп атат. Кирген сайын аларда өндүрүш өсүп атат. Кирген сайын акча оборот, денежный оборот деп коет. Акча массасы, денежный масса. Ошол массанын айланышы көп болуп атат. Мындан тышкары жакынкы мезгилде Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фонду түзүлүп, анын уставдык капиталы алгач 50 миллион долларды түзүп, андан кийин 200 миллион долларга чейин көбөйүү пландалууда. Фонддун алкагында кызматташуу төмөнкү багыттар боюнча жүргүзүлөт: агро өнөр жай комплекси, тигүү жана текстиль өнөр жайы, кайра иштетүү өнөр жайы, тоо-кен жана металлургиялык өнөр жай, транспорт, турак жай куруу, соода, бизнести өнүктүрүү, энергетикалык комплекс жана туризм. Битүбү айынча түзүлдү. Ал жерде Кыргызстандын ишкерлери мына 3 чек ара жакта жайгашкан 3 областтун Жалал-Абад, Ош, Баткенден келишкен. Биздин ишкерлер ошол эле кезде мына Бишкектен да барышты. Алар кененирээк форум бүткөндөн кийин ошо битүбү форматында жолугушуп, кененирээк сүйлөшүп, өздөрүнүн болгон мүмкүнчүлүктөрүн айтып, ошонун негизинде анан кошумча мындай макулдуктар болду да. Эң негизгиси бул мол өзбек тарап менен
Biz düşünüyoruz boyunca bu üç tarmakta aybay жакшы талкуу болду. Бул агрардык сектор, бул промышленность тармагында жана ошол эле кезде өзбек тараптар мына биздин ЕС Кыргызстан мүчөсү болгондуктан сиздердин территорияда Кыргызстанда чогуу биргеликте мына биргелешкен ишканаларды ачып чогуу мына конкурент болбостон чогуу бир продукцияны түзүп ошонун да үчүнчү мына мамлекеттерге чыгалы деген мындай жакшы ойлор болду. Негизи экономикалык приоритеттүү секторлорго жумуш алат. Бул туризмди каралат, агропромышленный комплексти каралат. Андан тышкары энергетический комплекстерди көп-көп бүгүнкү күндө мындай талаптарына негиздүү жооп издеген нерселерге да мындай. Мамлекеттин вазыйпасы, мамлекеттин милдети ошол. Ишкердикти бутуна турузуп, ишкерлерди мындай учурбийи да мындай колдоп, колдон буттан алып. Тескерисинче саясатталарды басып, аларды саап, аларды улам-улам жерге матырып андай болбойт. Бизге теле каршы андай да көрүнүштөр болуп келгенде, эми ошол менен азыр алып урушуп, күрөшүп, андайга жол бербей деп жана фин полициянын жоюлушу, кылмыш жаза кодексинин 6 статьянын жок болушу, азыр үстүкө босток күнүгө иштеп атабыз. Күнүгө бир проблема чыгып атат. Ошолор менен күрөштүм баардыгы ошого багытталган. Биз бизнести үстүнөн ылдый эмес, астынан өйдө көтөрүүгө, бул жанагындай кредиттер, бул мамлекеттин камкордугу, бул жеңилдетилген жакшы аларга шарт түзгөн эл аралык жанагындай стандарттарга жооп берген жакшы экономикалык моделди имплементация кылган эрежелер. Бул мамлекеттин бекем позициясы ушундай бир айтор көп комплекс дейт. Айтор көп нерсеге көз каранды. Эгерде биз баарыбыз ушул көп нерсени бир багытка, бир максатка, бир мүдөгө бурсак, бизнесмендерди көбүрөөк жаратып, көп адамды саясатчы эмес, бизнесмен кылсак, көп адамды ушул жана бош жүргөн көп адамдарды бизнеске тартылып, ишкердик жанданып, ишкердик деп коёт мында. Ишкерлердин саны көбөйсө, ишкерлердин ити чөп жесе, ишкерлердин ишонголсо, анан ошондо мамлекеттин, элдин, жалпы коомдун экономиканын акыбалы оңолот. Жалпысынан 22 документке жана президенттердин биргелешкен билдирүүсүнө кол коюлду. Алар дээрлик бардык тармактарды камтыйт. Билим берүү, саламаттыкты сактоо, маданият, соода, экономикалык жана инвестициялык кызматташтык, өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу жаатында өз ара аракеттенүү, эки мамлекеттин тең керектөөчүлөрүнүн энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу. Биз эң биринчи кезекте ушул жакшы экономикалык моделдерди алып үйрөнүп өзүбүзгө сиңиришибиз керек. Ал кайсы экономикалык моделдер? Өзбекстан алган экономикалык модель. Өзбекстан аларды өзү ойлоп тапкан жок. Өзлөрү мындай отура алып эле. Алар болгону жакшы дүйнөдө калыптанган иштеген моделдерди ал өзлөрүн иштетип атат. Ал Турцияда бар ал модель. Ал модель Түштүк Кореяда бар, Сингапурда бар, мына Грузияда бар. Өнүгүп келаткан, өнүгүп аткан мамлекеттердин моделин алып биз жакшыга жанаштап коет го, ошол жакшы нерсени өзүбүзгө алып көчүрүшүбүз керек. Айыл чарба тармагы боюнча дагы жол картасын бекитүү боюнча эки тараптуу келишимдер түзүлгөн. Алар 26 пункттан туруп 5 багытты камтыйт. Биринчиси айыл чарба багытында соода-саттык маселелерин биргеликте чечүү максатында жумушчу топ түзүү боюнча келишимдер каралган. Эми кийинки багыт боюнча бул эки мамлекеттин ортосундагы соода-саттыкты өнүктүрүү багытында болду. Бул жерде негизинен ошол кыргыз мамлекетинде өндүрүлгөн экспорт багытталган продукцияларды өзбек тарапка сунуштоо боюнча маселелер каралды. Өзүңөргө белгилүү, негизи Кыргызстан бүгүнкү күндө толук ушул экспортко чыгарган продукциялардын бирден бир түрү бул картошка продукциясы, эт, сүт продукцияларын сунуштоо боюнча иштер жүрөт. Ал эми андан сырткары ошол Кыргызстанда өндүрүлгөн айыл чарба продукцияларын кайра иштетип, упаковкалап, аны Өзбекстандын соода сатык түйүндөрүнө сунуштоо боюнча биргеликте иш алып баруу каралды. Кийинки багыт бул өсүмдүктөрдү өстүрүү боюнча үрөндөрдүн сапаттарын сыноо жана Баткен облусундагы бүргөндү чарбасында кевезди биргеликте сынап, дыйкандарга сунуштоо иштери камтылган. Бул жерде кыргыз тарап ошол мал жаатында кадрларды даярдоо боюнча өтүнүчтөрүн эске алып, ошол Өзбекстандын Ташкент, Самарканд жогорку окуу жайларына ошо кыргыздардын жанагы абутуриенттерин атайын бюджеттик орундарга атайын квота бөлүп берүү боюнча келишимдер жүрүп атат. Мүмкүн да бул боюнча
сүйлөшүлдү. Мындан тышкары Кыргызстандын айыл чарба жаатындагы инвестициялык долбоорлорун сунуштоо каралган. Негизинен Кызыл Кыядагы тамекини кайра иштетүүчү завод, Агропласт ишканасындагы айыл чарба продукцияларын кайра иштетүү, алай өрөнүндөгү балчылык боюнча жана логистикалык борборлорду куруу каралган. Өзбек тарап менен ошол кыргыз тарапка ошол мөмө жемиш көчөттөрүн түрлөрүн 10,000 тегерегинде дарактардын көчөттөрүн ал азыркы мезгил талабына ылайык интенсивдүү дарактарды өзбек тараптан алуу боюнча сүйлөшүүгө жетишилди. Ошондой эле буудайдын үрөнүн 1,000 тоннадан ашуун күздүк буудайды берүү боюнча өзбек тарап сунуштаса, андан сырткары ошол картошканын султан деген азыр мезгил талабына жооп берген жаңы сорттордун бири болгон ушул сортторду өзбек тарап сунуштап келе жатат да. Инициалдык долбоорлордун алкагында ошо Кыргызстанда ушул 10 миллион долларлык сметалык баасындагы заманбап теплицаларды куруу боюнча дагы сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Эми бул багыттан дагы конкреттүү деталдуу кайсы жерде, кандай шартта, кандай багытта куруу боюнча дагы өзүнчө сүйлөшүүлөр жүрөт. Кыргыз-өзбек чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселелери боюнча эки тарап тең бул ишти жакынкы 3 ай ичинде бүтүрүү керек деген бүтүмгө келишти. Жакынкы аралыкта чек арадагы 7 өткөрүү пунктунун иши жанданат. Өзбек тарап жүк ташуу маселесин чечүүгө документтерди сканерлөөгө ылайыктуу техника менен камсыз кылат. Ал эми кыргыз тарап Өзбекстандын Сох анклавына аба каттамдарын ачууга даяр. Ушул мезгилге чейин талаш жана тирешүүнү жаратып келген Үңкүр тоо талаштуу аймагын өзбек тарап талап кылбоого даяр экендигин билдирди. Өзбекстан Кыргызстанга бир тик учакты акысыз берди. Бирөөнү калыбына келтирип бермей болду. Ошондой эле жалпы аскердик багыттарда адистерди даярдоо, учкучтарды жана байланыш кызматкерлерин даярдоо маселеси дагы сүйлөшүлдү. Кыргызстанга белек катары 20 тез жардам унаасы тапшырылды. Вакциналарды, дары-дармектерди жана башка медициналык жана фармацевтикалык продукцияларды өндүрүү жана жеткирүү жаатында да кызматташуу маселеси иштелүүдө. Мындан тышкары биздин жарандарга Өзбекстандагы жогорку окуу жайларында билим алуу үчүн 100 гранттык орун бөлүндү. Камбарата ГЭС бир инвестициялык долбоорун биргелешип даярдоо жөнүндө макулдашууга жана электр энергиясын өз ара жеткирүү жөнүндө протоколго кол коюлду. Суу энергетика маселеси боюнча натыйжалуу келишимдер болду. Биринчиден, эгерде токтогул суу сактагычында суу азайган учурда Өзбекстан Кыргызстанга электр энергиясын экспорттойт. Ал эми вегетациялык мезгилде Кыргызстан Өзбекстанга суу бермекчи. Надеюсь, что достигнутые договоренности между нашими энергетиками обеспечат бесперебойную работу Токтогульского водохранилища и попуск воды в Узбекистан в вегетационный период. Мы считаем, что в перспективе в регионе должны быть разработаны и внедрены экономические механизмы водопользования, чтобы у стран Верховья были возможности и стимулы накапливать водные ресурсы для потребностей орошения стран низовья в вегетационный период. В этой связи предлагаю возобновить соглашение от 17 марта 1998 года между правительством Кыргызстана, Казахстана, Таджикистана и Узбекистана об использовании водно-энергетических ресурсов бассейна реки Нарын-Сырдарья. 20 жылдан бери жылдырылбай келе жаткан Кытай-Өзбекстан-Кыргыз темир жол магистралын куруу боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун маанилүүлүгү белгиленди. Как будем ускорять проект железной дороги Узбекистан-Кыргызстан-Китай и как увеличить грузоперевозки и обеспечить круглогодичную работу автокоридора Ташкент, Андижан, Ош, Иркиштам, Кашгар. Мы стратегию мы знаем, теперь тактику должны министры исполнять. Өзбекстанга барып келген Сапаров абдан жемиштүү болду. Биз өзүбүздүн багы планыбыз бар эле, ал пландан дагы өзүбүз күткөндөн дагы жакшыраак болду. Багы бир момундай барабыз, момундай максатты коебуз, момундай ийгиликтер менен келебиз деген баягы бир план болот эмеспи? Ансыгандай күткөндөн да жакшы болду.
Эки өлкөнүн президенттери мындан арыдагы маданият, спорт, туризм сыяктуу тармактарда кызматташтыкты кеңейтип, көркөм өнөр жана театр жамааттарынын ортосундагы достук алаканы чыңдай берүүгө макулдашты. Бардык макулдашылган келишимдер эми эки өлкөнүн ортосундагы соода жана экономикалык мамилелерди мындан да жакшыртары күтүлүүдө.